Кыргызстанда коронавирус чогусуп алгандар күндөн күнгө көбөйүүдө. Инфекциялык илдет өлкө аймагында алгачкы жолу катталгандан бери 20 күн өттү. Кечээ өлкө боюнча 147 адам ооруп жатканы кабарланса, бүгүнкү күнгө карата вируска кабылгандардын саны 216'га жеткени маалым болду. Бир сутка ичинде дагы жаңы 69 учур катталып отурат. Алардын ичинен Ош облусунун Ноокат районунда 42, Карасуу районунда 3, Ош шаарында 2 адам бул ооруга чалдыккан. Мындан чыгары Жалал Абад облусунун Сузак районунда 13, Бишкек шаарында 5, Нарын шаарында, Ысык-Көл облусунун Каракөл шаарында, Чүй облусунун Кемин районунда жана Баткен облусунда бирден адам COVID-19 вирусун жугузуп алганы аныкталды. Бул 69 деген себеби бул бардыгы обсервацияда жаткан кишилердин арасынан булорунун козголушу такталды. Булардын бир гана кишиде клиникалык белгилери бар, башкалары бир клиникалык белгиси жок, бирок бул оорунун козголушу бар. Биз ошол бардыгын азыркы күндө ооруканага жаткырдык. Булар дагы ошол ооруканада дарыланышат. Андан тышкары мунун жакшы жери, себеби ошол обсервацияда биз атайын изолируетип, сыртка коркунучу жок болгондугу бизди сүйүндүрөт. Мына бул деген кечээки тест системанын иштегенин белгиси болуп билдирет. Ошондуктан бүгүн ушундай саны кескин түрдө көбөйгөнү байкалды. Коронавирус боюнча жалпы статистиканы алсак, Ош облусунда 94, Жалал Абад облусунда 80, Бишкек шаарында 25, Баткен облусунда 4, Нарында 5, Чүйдө 5, Ысык-Көл облусунда 3 адам COVID-19 вирусунан жабыркоодо. Учурда өлкө боюнча ооруканада 202 бейтап дарыланып жатат. 5-өөнүн абалы туруктуу оор деп бааланууда. Ал эми 2 киши жасалма дем алдыруучу аппаратка кошулган, дагы 3 бейтап кислород менен дем алууда. Коронавирустан улам баш аягы 4 адам көз жумган. Кечээ Ош облусунда COVID-19 инфекциясынан 2 киши кайтыш болуптур. Көз жумган бейтаптардын абалы оор деп бааланып келген. Республикалык штаб берген маалымат боюнча бүгүнкү күнү коронавируска текшерүү үчүн тест системалары жетиштүү. Буга чейин жалпысынан 76 миң экспресс тест бар болсо, алардын 30 миңи колдонулган. Өкмөттүн, президенттин администрация, мэриянын администрациясы абсолютно өтүп атат деп айтышат. Мындайча айтканда поголовно дешип атат. Андай эмес. Бүгүнкү күндө аппараттын өкмөттө 20-30% гана иштеп атат, калганы үйүндө отурушат. Аларды мындай эки түр бар да тесттин. Бирөө экспресс тест, бирөөсү ПЦР менен. Бардыгы экспресс тест менен мындайча айтканда болуп иштеп аткандар, айрыкча командировкадан келгендер, зона рискада болгондор, охранада жүргөн балдарды гана ошолордун тест системасына текшерип өткөрдүк. Анды текшериш керек, текшербесе болбойт. Себеби бүгүнкү күндө биздин талабыбыз ошондой. Эске салсак, премьер-министр Мухаммедкалай Абылгазиев 4 апрелде Ош жана Жалал Абад областарына 2 күндүк иш сапар менен барган. Өкмөт башчы ал жактагы санитардык карантиндик посттордун ишин текшерип, инфраструктурасы менен таанышып, нөөмөттө турган аскер жана милиция кызматкерлери, дарыгерлер жана санитардык кызматкерлер менен маектешкен. Кийин Мухаммедкалай Абылгазиев менен катар эле аталган аймакка барып келген делегациянын 12 мүчөсү коронавирусту аныктай турган экспресс тесттен өткөн. Бирок биринен да бул илдет аныкталган эмес. Бирок тоокечиликтерди азайтуу максатында өкмөт башчы баш болгон делегациянын бардык мүчөсү 3 күнгө үй карантинине жөнөтүлгөн эле. Силерге рахмат. Өзүңөр этият болуңар. Айтып атам, өзүңөр этият болуңар. Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов жарандарды коронавируска байланыштуу туура эмес маалыматтарды таратпоого чакырды. Анткени акыркы убактарда мындай учурлар көп катталууда. Карантиндик аймакта турган кээ бир жарандар аларды негизсиз кармап жаткандары боюнча интернет аркылуу видео кайрылуу жасашып, ошол эле убакта муну менен коомчулукка кандай коркунуч алып келерин түшүнбөй жатышкандай. Мисалы, коронавирустан каза тапкан Ош шаарынын тургуну оорулуу менен байланыштуу болгон. Анын жубайы эжеси менен чет өлкөдөн келишкенде эжесинен COVID-19 вирусу бар экени аныкталды. Бирок ал аял өзүн жакшы сезип, анда оорунун белгилери да болгон эмес. Ал эми жолдошу байланыштан кийин коркунучтуу илдетке кабылып көз жумган. Бул үй бүлөнүн дагы бир нече мүчөлөрүнөн да коронавирус табылган. Кечээ Нарын облусунда бир жаран өзүнүн эмесин айтып телевизордон чыгып атат. Мени дарылабайт, мен эчтекем жок дейт. Бизге кандай кызыкчылык ошол кишини алып келип больницага жаткырган. Биздин эч кандай кызыксыз жок. Ал кишинин өзүнүн ошол оорунун козголушу бар, бирок клиникасы жок. Андан кийин ал киши контактта болгон, дааваттан келген киши. Анан ошону текшерилбей туруп, ошондой максималдык маалымат каражаттардан чыгарып аткан кишилер дагы
atayın mıyzan var, mıyzan çekindalar cevapka tartılat. Biz anı ушунда тийиштүү органдарга беребиз. Республикалык штаб берген маалыматка ылайык, Кыргызстанда коронавирустан айыгып кеткендердин катары да коюлууда. Бүгүн мындай адамдардын тизмеси 42ге жетти. Буга чейин 9 бейтап COVID-19 вирусунан сакайып кетсе, бүгүн дагы 10 адам айыкканы белгилүү болду. Мындан тышкары Жалал-Абад областык ооруканасына дарылап жаткан 23 кишинин анализи даяр болуп, баш аягы 33 адам бүгүн үйлөрүнө чыгарылды. Канчалык үйдө өзүңүздөрдү үйдөн чыкпай отурсаңыздар, özüñizdördün den soğuluñızdar jana üy bilenizdin koopsuzluk üçin öte çoŋ jumuş kılgan bolor eliñizdir. Men dağı bir aytam urmat, az ele kaldı. Bir eki juma çıdap üydö özüñizdördü saktap üydön çıkpay tursañızdar bolot. Misal azır Jalal-Abad oblasına barıp kelip görgöndö alar tündösü birine biri girip çıkış atat. Bar eme kılgandan keyin oşonun kesepetinen birine biri bayağı bir üydön ikinci üçüncü kargında oşolordun kontaktinlerin arasında ooruga çaldıkkan kozgoguçtarın tabı atabız. Oşonduktan dagı bir jolu eskertip, dagı bir jolu urmattuu mekendeştir sizleri çakırıp keterelim. Kançalık mümkünçülük bolsa öz üyüñüzdördü oturup tursañızdar, özüñüzdör üçün gana koopsuzluklarды мындайча айтканда камсыз кылар элеңиздер. Акыркы алынган маалыматтар боюнча башка өлкөлөрдө жүрүп коронавирус жугузуп алган кыргызстандыктардын саны да көбөйүүдө. Кече эле Казакстандын Жамбыл областында жүк ташып иштеген 4 айдоочудан COVID-19 вирусу табылганы кабарланды. Бул тууралуу кошуна өлкөнүн ыкчам штабы маалымат таратууда. Билдирмеге ылайык, илдетти жуктуруп алгандардын баары жугуштуу оорулар ооруканасына жаткырылган. Азыркы тапта бейтаптардын жашаган жери жана алар менен байланышта болгон адамдар такталып жатат. Нурзада Сыдыкбекова, Самат Дүрөт Акунов, НТС.